Ассалому алейкум, Ош Кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкери, чабандоз, балбандар. Биз бүгүн Ноокат жергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда, Ноокат районуна караштуу Кыргыз Ата айылдык аймагынын Көтөрмө айылынан салам айтабыз. Көтөрмөдөн кара бакмал, кара ат Тилек чабандоздон сатууга чыгат экен. Сиздерге маалымат жеткирип, бөлүшүп өткөнү келдик. Атты байкаңыздар, биз менен бирге болуңуздар. Тилек, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Кара бакмал ат чыгат экен буюрса бул чыгарылышта. Кара бакмал аттын маалыматын көрүүчүлөргө беребиз. Саламат, иштер жакшыбы, Тилек? Өзүңүз тынчсызбы? Өткөндө дагы бир ушуга окшогон бир кара ат чыгардың эле. Сатылып кетти, Бишкекке сатылып. Бишкекке кетти. Ордуна дагы кудду ошондой карасы келиптир, чым кара, кара бакмалы. Бир жаш жакшы келди. Бул жашпы? Жаш, жаш. Эми мындай токтотсоң, мүчөлөрүн, туяктарын токтотчу. Мындай өтө субагай, узун, жакшы ат экен. Жаш канчада аттын? Жаш 5 жаш. 5 жаш. Жаш 5 жаш. Породасы боюнчачы? Карабайыр. Кыргыз жылкысы. Кыргыз жылкы. Туяктары таза. Мына жок. Такасы чөйүн деп коюптур, э? А, такасына азыр. Бою канча чыгып калат аттын? Бир 60ка барып калат. 60ка барып калат. 60ка барып калат. Кличканы кандай деп койдуң, Тилек? Кличкасын койбодук. Коюлбадыбы? Кличка коюлбады. Карат деп койдук. Карагер эле. Тээт иштеп жаман өнөрү жокпу? Жок. Кандай улактарга салынып чабылган ат экен эми? Аламандар да чабылып жүргөн ат. Аламан улактын аты. Аламан. Туяктарын таза дедің. Жебишине жооп бересиң. Жебичине жооп, чабылып. Түбү кайсы жердин аты? Түбү Оштон келген. Оштон. Секин бастырчы, мындай чаткаяктарыны, арка алдыны байкайлы көрүүчүлөр менен. Ат жакса, байланышасыздар. Мына скоросту байкаңыздар. Өзүңүздөр көрүп тургандай эле аттын бир курчу жакшы, ат сатууга чыгат экен. Көрүп турасыздар. Кайман атты жараштырып коюп аласыздар. Боюну канча өлчөп алат, Тилек? Жылоолору дагы жакшы экен, э? Жакшы. Ба, такасы түшүп калды окшойт, э? Такасы түшүп кетти. Өтүп кетти азыр. Колго жоош бекен? Колго жоош. Токточу, мына кабактарын тартайлы. Оштун аты түбү. Түбү Оштон келген. Улактын үстүндө текшерип көрүп алса болот. Биз да текшерип көрүп алганбыз. А, текшерип көрүп алындыбы? Үстүлөрү толобу? Үстү башы жакшы. Бир буяка кое берип койбойсуңбу эми, чеке менен кичине скоросту көрөлү көрүүчүлөр менен. Мына көрүңүздөр, туугандар. Өзүңүздөр байкагандай эле аттын курчу жакшы, аттар чыгарат Тилек. Ат жакса, Тилек менен байланышасыздар. Секин, секин, секин. Кирип кетпе кашарга. Кайтпайт окшойт, а? Мына. Туугандар, өзүңүздөр көрүп турасыздар. Скоростарын көрсөтүп берип атат. Эми баасыны кандай коет, кара аттын маалыматына чогуу болобуз. Боз элпек экен, э? Боз элпек. Чабылып жүргөн ат. Чабылып жүргөн ат. Тээп тиштебейт дедиң. Үйүрү кандай экен эми? Үйүрүн билбедим. Үйүрү болсо керек, э? Үйүрү болсо керек. Эми баасын айтчы бул аттын. Баасын жакын кылып эле 200 000ге. 200 000 сом. 200 000 сом. Сомго эле айтылат. Сомго эле. Ушундай турчу, мындай тегерет дагы бир тартып коеюн. Наракка бурсаң, мүмкүнчүлүк болсо, үстүлөрүн дагы кайра. 200 000 деп аттын баасы айтылды. Эми номерлерди айтып өтсөң. Сата турган. Сатыш керек максат. Сатыш керек. Номерлерди айтып өт. +996. +996. 771. 771 менен. 82. 82. 26. 26. 15. 15 номери менен байланышасыздар, туугандар. Биз чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Экранда көрүп турган номерлер менен байланыша бересиздер. Учкаяк кара кийиктей кеткен атты колдон чыгарбаңыздар. Саламатта калыңыздар.